Biz arının başına açıp altında roy var mı atağız? Bu жерде энелик ары яштан качып чыгып кеткен үчүн арлардын баары ечип ошону чийкелешкен менен тилешкен. Ачык буу атабыз. Ошо контролдогон матка давай кеттик деген приказ болгон да. Анан качып келип ушул жерге конгон. Асты жакта яштап турат. Азыр кармап түшөбүз дагы бир яшка салып коебуз. Ушундай иштер.